Саламатсыңарбы, балдар? Азыр адай окуу сабагынан 4-чү чейректеги 8-чи сабагыбызды баштайбыз. Азыр сабакты баштаардан мурда биз макалдарды чечмелеп алалы. Карынын кебин капка сал. Бул макалды өз алдыңарча чечмелегиле. Кийинки макал: сактансаң сактайм. Бул макалды дагы өз алдыңарча чечмелегиле. Эми балдар, биз бул макалды жөндөн жөн эле чечмелеген жокпуз. Биздин бүгүнкү өтө турган темабыз, балдар, Аксак балапан деген чыгарма. Бул чыгарма жанры боюнча аңгеме, Байчечекей журналынан алынган. Демек, силер бүгүн сабакта чыгарманын аты, мазмуну менен таанышасыңар. Каармандарды талдайсыңар. Чыгарманын тарбиялык идеясын билесиңер. Чыгарманын мазмунуна туура келген макалдардан мисал келтиресиңер. Эми балдар, Аксак балапан деген чыгарма эмне жөнүндө болушу мүмкүн? Өз алдыңарча бир аз ой жүгүртүп алгыла. Анан божомолуңарды сабактын аягында салыштырып көргүлө. Канчалык деңгээлде туура келди? Эми балдар, биз чыгарманын мазмунун окуйлу дагы мазмуну менен таанышалы. Аксак балапан. Биздин короодо бир аксак балапан бар. Мен ага боорум ачып, күн сайын 3 маал жем беремин. Аны менен бирге жарык дүйнөгө келген 8 балапан бөжөңдөшүп, энесинин жанында ойноп жүрүшөт. Кантсин байкуш аксак, аларды көргөндө чуркап жетип барайын десе да турууга шайы жок. Чыйп-чыйп этип ыйлап, жалгыз кала берет. Беркилер болсо энесинин ары жагына бир чыгып, бери жагына бир чыгып ойношот. Эми балдар, ушул жерден биз сөздүк ишин жүргүзө кетели. Шайы жок деген балдар, бул алы жок дегенди түшүндүрөт. Демек, аксак балапандын турууга алы жок экен. Көргөн сайын ичи тызылдап, мунун бутун доктурга көрсөтүп айыктырсаңар деп атама кайрылам. Кандайча төкөр болду деп сурайм. Атам оор улутунуп: айтса айтайын, угуп ал, бул сага да керек. Балекеттин баары шоктуктан чыкты. Бу шорун каткырга энеси канча жолу бу жерден машине, араба, атчан кишилер өтөт. Кокустук болот, обочо жүр деп эскертпеди дейсиң. Атиги түгөт көнөбү? Демек балдар, бул жерде түгөт деп жанагы аксак балапан жөнүндө айтып атат атасы. Азыр болсо биз сөздүк ишин жүргүзүп алалы. Бул жерде төкөр деген бул балдар аксак деген, чолок деген сөздүн синоними. Эми андан ары чыгарманы улайлы. Энеке, мен жолдун аркы бетине бат жүгүрүп өтүп кетем деп жүрүп, арабанын астында калып, аттын туягы жаза буза серпиген көрүнөт. Өлбөсө бир жамбашын сүйрөп жүрө берет да дегенде дагы каңырыгым түтөдү. Ошол окуядан кийин абайлап жүрө турган болдум. Аксак балапандай зар какшагым келбейт. Ким билет, айткан сөздү көкүрөккө бет тийип жүрсө, мындай кайгылуу абалга дуушар болбойт беле, деп балдар чыгарма аягына келип жетти. Эми бул жерден биз дагы сөздүк ишин жүргүзүп алалы. Жаза буза деген сөз бул чала була дегенди түшүндүрөт. Ал эми каңырыгым түтөдү деген боорум ооруду дегенди түшүндүрөт. Ал эми абайлап деген бул этияттап дегенди түшүндүрөт.
Эми балдар, силерге суроолор. Биринчи, бала аксак балапанга кандай камкордук көрдү? Экинчи, эмне үчүн аксак болуп калыптыр? Үчүнчү, энесинин айтканын укпаган балапанга силер эмне дээр элеңер? Кандай кеңеш айтат элеңер деген мааниде кетип жатат. Андан кийин аксак балапандай зар какшагым келбейт дегенди кандай түшүндүңөр? Бешинчи, силердин да ата-энеңердин кеңешин укпай койгон учурларыңар болду беле? Жана акыркысы, чыгарманын мазмунуна туура келген кайсы макалдарды билесиңер? Жана биз сабакты баштаардан мурда эки макалды чечмелеп кеттик. Балдар көрдүңөр, ошол эки макал биздин бүгүнкү чыгарманын мазмунуна туура келди. Силер ушу сыяктуу макалдардан мисалдарды табышыңар керек. Эми балдар, биз сабагыбызды жыйынтыктайлы. Эгерде ата-энеңердин, улуу кишилердин айткан акыл насаат кеңештерин укпай, шоктук кылып, өз алдыңарча ушундай жүрсөңөр, силер дагы кырсыкка учурайсыңар. Ошон үчүн дайыма айлана чөйрөгө байкоо салып, баамчыл болуп, улуу кишилердин, ата-энеңердин айтканын угушуңар керек. Эми силерге тапшырма. Чыгарманы көркөм окуп, түшүнгөнүңөрдү кайра айтып бергиле. Аны WhatsApp аркылуу мугалимдериңерге жөнөткүлө. Ушуну менен адабий окуу сабагынан аксак балапан деген теманын тегерегинде ой жүгүрттүк. Сабагыбыз аягына келип жетти. Бөөдө кырсыктан сырткары болгула, дайыма этият жүргүлө деп мен сабагымды жыйынтыктайм. Анда эмесе эмки сабакта жолугушканча сак саламатта болгула.